Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 19-август 2023-жыл, туугандар. Жалпак Таш айыл өкмөтүнүн Ак Терек айылында мына ушул кочкор сатылат, туугандар. Көрүңүздөр, кочкор боюнча бир катар маалыматын берип кетели. Бул кочкор алты тиш болгон кочкор, туугандар. Кулагы 17, бою 96-97 чыгат, узуну 1,40 экен, туугандар. Көрүңүздөр, афган менен гисар аралашкан кочкор. Көрүп турасыздар, породасы, баардык куйруктары өтө келишкен кочкор. Эгер уруктукка ушундай жакшы кочкор издеген болсоңуздар, экрандагы WhatsApp связь номерине байланышсаңыздар да болот. Кочкорду көрүп турасыздар, сынында айыбы жок, өтө жакшы. Козуларын дагы азыр көрсөтөбүз, козуларын дагы өтө жакшы таштаган. Ушундай эгер койлоруңуздар болсо, сындуу койлор, ушундай кочкорду коюп туруп, жакшы жакшы козуларды, төлдөрдү алсаңыздар болот, туугандар. Мына ушул быйылкы козулары, өзүңүздөр дагы көрүп турасыздар, козулары дагы өзүнө окшош сындуу сындуу, куйруктары дагы ортосунан тилиги бар козуларды таштаган. Эгер кызыккандар болсо, экрандагы номерлерге байланышыңыздар. Бул кочкордун баасы 150 000 сом, сүйлөшөбүз дейт. Андыктан экрандагы WhatsApp связь номерине дагы байланышып, өзүңүздөр дагы көрүп алсаңыздар болот. Чынында кочкор, көрүп эле турасыздар, сынында айыбы жок, козуларын дагы ташташтары өтө сонун. Мына козулары быйылкы козулар экен, туугандар. Андыктан байланышыңыздар. Бүгүн биз Жалпак Ташта сатылуучу мына ушул кочкор боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар, каналга катталып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.